Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү Баткен облусундагы кырдаалдык чам чагылдыруу боюнча медиа штаб өз ишинин алкагында түз эфирлерди чагылдырууну улантууда. Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын жетекчиси Авазбек Мамаюнус уулу куралдуу кагылыш орун алган айылдарда жолдордун абалы оңдоп түзөө иштерин жүргүзүлүшү боюнча маалымат бермекчи. Саламатсызбы? Саламатчылык. Айтсаңыз, Баткен облусунда орун алган кырдаалга байланыштуу кагылышуу орун алган аймактарда канча чакырым жол тиркеси жарактан чыкты жана калыбына келтирүү иштери жүргүзүлүп жатабы? Баткен районундагы, Лейлек районундагы куралдуу кагылышууда Баткен районунда биздин Көкташ, Аксай, Тамдык автожолундагы 7 чакырымында бир көпүрө тажик тараптын жардыруусунан кийин жараксыз абалга келтирилген. Жараксыз абалга келтирилген көпүрөнү ошо конфликт болгон күндөн кийинки күнү 19-сентябрь күнүндө эле 7 даана атайын багыттагы техника тартылып, ошо күнү кечки саат 18:00 каттамды бергенбиз. Жабылган башка Баткен Карабак, Баткен Кызылбел, Ош Баткен Разаков автожолдорунда мындай жолду бузуу учурлары катталган жок. Бул жолдордо негизинен жол белгилери, жолдун үстүнкү катмарына бир аз зыяндар келтирилген. Бүгүнкү күндө келтирилген зыяндарды калыбына келтирүү үчүн Баткен райондук номер 2 жол тейлөө мекемесинин жумушчулары, механизаторлору жумуш алып барууда. Калыбына келтирүү иштерине канча техника тартылды? Жол оңдоо иштерине тартылган кызматкерлер жетиштүүбү? Бүгүнкү күндө калыбына келтирүү жумушуна негизинен жалпысынан 10 техника тартылган. Кызматкерлер, техника бүгүнкү күндө бизде жетиштүү. Иш алып барып атат. Куралдуу кагылыштын кесепетинен Баткен районунун, Лейлек районунун аймагында көпүрөлөрдүн жаракат чыгышы боюнча да маалымат берсеңиз. Көпүрө Баткен районунда көпүрө жардыруу болду тажик тараптан. Бул көпүрө Көкташ, Аксай, Тамдык автожолунун 7 чакырымында жайгашкан көпүрө. Бул жол Ош Баткен Разаков автожолунун 272 чакырымындагы 4 көчө участкасына альтернативдүү жол болгон Аксай Рават автожолуна өтө турган көпүрө болгон. Ошол көпүрөнү жардыргандан кийин биз тарапта Баткен районунан Аксай айлөкмөтү, Самаркандеги айлөкмөтү, Автоатыр айлөкмөтү, ошондой эле Лейлек районуна өтүүгө жол жок болуп турган. Конфликт бүткөндөн кийин кайра эле 19-сентябрь күнү ошол көпүрөнү биз азыр шагыл толтуруп таштап көпүрөдөн проезд бердик. Жол ачык. Бүгүнкү күндө Баткен районунун аймагындагы бардык жолдор ачык. Рахмат, урматтуу теле көрүүчүлөр. Сиздерге Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Баткен району боюнча өкүлү Авазбек Мамаюнус уулу жеринен байланышка чыгып, Баткен облусундагы куралдуу кагылыш орун алган айылдарда жолдордун абалы